Өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым уктуу өкүлү Жарасул Абдураимов долбоорду сунуштап жатып алгач сыруу алуудагы мүмкүнчүлүгүн, экологиялык жактан пайдасын түшүндүрүп өттү. Ошону менен бирге бул багытта Азия өлкөлөрүндөгү жетишкендиктерди мисал көрсөттү. Эң алгач өлкөдө электромобиль унааларына өтүү боюнча айтып, анын экологияга тийгизген пайдасына токтолду. Жумуш орундары көбөйүш керек экенин сезип турабыз бардыгыбыз. Ошон үчүн баягы бизди менин мисалы үчүн Ошко атайын өкмөттүн өкүлү кылып жибергенден кийин ушундай проекттерди даярдашым керек болчу, даярдадым. Бул проекттер ишке аша турган проекттер, ашырса болот. Бул үчүн башка чет өлкөлөрдөн жакшы инвесторлор келеби же өзүбүздүн ата мекендик ишкерлер болобу, ошолордун баардыгын мобилизовать этсек, бул проекттер өтөт. Мындан да чоң проекттер бар. Ал проекттер мен ойлойм бул элдик же болбосо өкмөттүн деңгээлинде, мамлекеттин деңгээлинде же башка өлкөлөрдө айтылгандай национальный проект болушу мүмкүн, ага да биз даярбыз. Производство там автомобилей с двигателем внутреннего сгорания. 10 долбоордун ичинде айыл чарбасында кайра иштетүүнү өнүктүрүүгө басым жасалган. Анын ичинде бал өндүрүү жана минералдык суу чыгарып экспорттоо, балык чарбачылыгын, жер семирткич чыгарууну өнүктүрүү, терини кайра иштетүү жана экспорттоо багыттары бар. Чет өлкөдөн инвесторлорду издөө менен чектелбей, ата мекендик ишкерлерге да басым жасалары айтылды. Бул долбоорлорго мен ойлойм, баягы сиздерге айтып кеттим. Элдик акционердик коомдор түзүлүш керек. Элдик башка бирикмелер түзүлсө, ошону уюштура билсек, эгер биз элди ишкерлерди ишендирсек, бул долбоорлор ишке ашат. Менин орточо эсебим менен азыркы мен сиздерге көрсөткөн 10 долбоор 2 жылдын ичинде ишке киришиш керек. Советтер Союзу учурунда индустриалдык, агрардык область катары таанылган Ош области кийинки учурда бардык өнөр жай ишканалары таланып, тонолуп, жабылып, азыркы учурда агрардык областка айланып калды эле. Ошол азыр бир жаңы дем менен ушул долбоорлорду эгерде ошого мындай кызыктар тараптар инвесторлор пайда боло турган болсо, донорлорду табууда өкмөттүн өкүлү, жалпы эле кыргыз өкмөтү жардам бере турган болсо, бул реалдуу долбоорлор жана биздин ишкерлер ошол келечекте түзүлө турган ишканалар толугу менен коңшулаш жана алыскы чет өлкөлүк компаниялар менен түздөн түз мындай атаандаштыкка чыгууга жол ачылат деп ойлойм. Иш чаранын жүрүшүндө ишкерлер да коопсуздук, ишеним жана мамлекеттик туруктуулук керектигин билдирди. Жаңыча көз караш менен болгон долбоорлорду өз ара талкуулап, кенен маалымат берүү үчүн кайрадан дагы ички жана тышкы инвесторлор менен жыйын өткөрүүнү сунуштады. Сырттагы көпчүлүк инвесторлор дагы мына биздин саясий окуяларга өздөрүнүн салаага чыгып иштегендер көп да. Ошондуктан мен бир нерсени айткым келет. Бизге сырттан инвесторлор агымы көбөймөктү мындай коюп туралы, биздин жергиликтүү ишкерлерде дагы айрым ишкерлер капиталын сыртка алып чыксак деген ойдогу ишкерлер жок эмес да. Жарасул Абдураимов сунуштаган 10 долбоордун ичинде тесттерден чыккан калдыктарды кайра иштетүү, курулуш материалын өндүрүү жана жеңил конструкция менен турак жай куруу дагы киргизилген. Өкмөттүн өкүлү өз сөзүндө инвесторлорду тартуу, ишкерлер менен тыгыз сүйлөшүү жүрсө, булар облус аймагында 2 жылдын ичинде ишке кирет деп ишендирди. Структура современного электромобиля. Гүлнур Арапбай кызы, Белек Мусаев, Самат Сайдаматулу, жаңылыктар. 2021 жылда абдан бир саясий окуялар көп болот да. Анан сиздин презентацияларды көрдүк, аябай мындай амбициялуу презентациялар, жакшы долбоорлор, бирок азыркы учурда саясий окуяларды эске алганда ишке ашыра алабызбы? Биздин ишкерлер мындай бир кызыгуусу болобу ушул долбоорлорго? Мен ойлойм, ишкерлер үчүн азыркы түзүлүп жаткан кырдаалдар, саясаттар, саясий кырдаалдар ишкерлер үчүн баалы убактылуу гана бир ыңгайсыз жагдайлар түзбөсө, ишкер деген ишкер, ал сөзсүз өздөрүнүн ишин жасаш керек, проекттер жүргүзүш керек да. Бул биринчиден, экинчиден 21-жылы өтө турган мына саясий мероприятиялардын баардыгы тынч өтөт. Кудай буйрса, элибиз баардыгын түшүнүп турат, өлкө өнүгүш керек экенин да сезип турушат. Иш жумуш орундары көбөйүш керек экенин сезип турабыз бардыгыбыз. Ошон үчүн баягы бизди менин мисалы үчүн Ошко атайын өкмөттүн өкүлү кылып жибергенден кийин ушундай проекттерди даярдашым керек болчу, даярдадым. Бул проекттер ишке аша турган проекттер,
ашырса болот. Бул үчүн башка чет өлкөлөрдөн жакшы инвесторлор келеби же өзүбүздүн ата мекендик ишкерлер болобу, ошолордун баардыгын мобилизовать этсек, бул проекттер өтөт. Мындан да чоң проекттер бар. Ал проекттер мен ойлойм бул элдик же болбосо өкмөттүн деңгээлинде, мамлекеттин деңгээлинде же башка өлкөлөрдө айтылгандай национальный проект болушу мүмкүн. Ага да биз даярбыз. Жана кор боюнча суроолорду көп берди. Кор боюнча өкмөт тарабынан, сиз тарабынан кандай кепилдиктер берилет? Ар бир инвесторлордун келген инвестициясынын анын көлөмүн, анын канча бизде Кыргызстанга пайдасы тие турган жагын биз сөзсүз проектинен көрүшүбүз керек. Эгер биздин проекттерге инвестиция беребиз дей турган болсо, биздин проекттер ошол жагдайлардын баардыгы эсептелинген, экологиясынан баштап экономикалык пайдалуу жагынан бери эсептелинген. Аларды коргош керек. Эгер биз бүгүнкү күнгө чейин коргой албай келгенбиз көп инвесторлорду, алардын проблемасын чечпесек, бизге инвесторлор келбейт. Бирок ал жөнүндө bir чоң иш чаралары көрүлүп жатат. Азыр экономика министрлигинде абдан чоң иш жасалып атат. Алар менен бирдикте биз өзүбүздүн дагы сунуштарыбызды айтабыз, болгон тажрыйбабыз менен бөлүшөбүз. Ал эми инвесторлорго мен айтып кете турган нерсем, мына саясий окуялар бүткөндөн кийин мен ойлойм баардык шарттар түзүлөт деп, эч ким коркпош керек, келиш керек. Ага биздин акылыбыз дагы алыбыз да жетет. Пандемия малында өнөр жай өндүрүшү түшүп кеткен. Буга чейинки өндүрүштөрдүн өскөнү дегенде мен көп өсүптүр дегенге кошула албайм. Себеби экономикада бир термин бар, стагнация болуп турганы көрүнүп турган, токтолуп турган. Ал эми баягы цифралар менен айтып, мынанчага өнүктүк, мынанча процентке, мынанча пайызга өнүктүк деген бул цифралардын оюну деп аталат. Себеби инфляцияны, дефляцияны баарын эсептеп келгенде цифралар дайыма жакшы көрүнө берет. Бунун баардыгы адамдардын, ошол областтагы жашаган жашоочулардын жашоо деңгээлинен эле көрүнүп калат. Ошон үчүн мен ойлойм, эгер пандемия болбогондо деле ошол стагнацияда туруп калышы мүмкүн эле. Мындай чоң секирик өсүш байкалбай турат. Аны жасаш керек. Элде ал үчүн баардык шарттар бар. Бизде дагы мен ойлойм шарттар бар. Азыркы мына проекттерден эгер жүргүзө алсак, менимче бул сессия болот да. Ал эми бүгүнкү күнгө чейин иштеп кеткендердин ишин мен айтайын деп, же улусаларды сындайын деген ниетим жок. Бирок турмуш өзү көрсөтүп турат. Экономиканын эң жаман жери ушул стагнация. Бул долбоорлорго мен ойлойм, сиздерге айтып кеттим, элдик акционердик коомдор түзүлүш керек. Элдик башка бирикмелер түзүлсө, ошону уюштура билсек, эгер биз элди ишкерлерди ишендирсек, бул долбоорлор ишке ашат. Менин орточо эсебим менен азыркы мен сиздерге көрсөткөн 10 долбоор 2 жылдын ичинде ишке киришиш керек. Рахмат.